Анан Кудайым буюрса, баарыбыз эмебиз да, кыбылабыз бир, Кудайыбыз бир, баарыбыз билебиз, жүрөгүбүз да бар. Анан Кудайым буйруп, намаз окуп каласыңар деген жакшы ниет. Балдарыңар окуйт, байбичеңер окуйт. Анан кийинки дагы чоң байгелер болот. Эми бул биринчисинде кемчилиги менен болот, кийинкилерде жакшы болот. Биринчи ким, кайсы команда? Мына байым көчөсү. Кол чаап койгула, кол чаап койгула. Мына Тилегим өзү эле намазга барайын деп атты эле, мына. Команда. Мына экинчи көчө. Мына экинчи көчө. Биринчи байымдык. Байымдык. Аны үчөөсүнө берет эле. Коштоп жүрсүн. Экинчи расчет болгонбуз да. Бүгүнкү подарканын баары көздөрү башкача подаркалар, жакшы подаркалар. Мынакей. Экинчи байга. Бек алуу, э? О, шага эле кийгизгиле, кийгизгиле шага эле. Ой, муну чечмей жок, ой, чечпе. Ордочу да жок болбоду. Муну Ордо ойногон ылайыктуу. Муну чечпегиле муну. Андан кийин. Чечпей жүргүлө. Сонун жарыш. Үчүнчү ким, үчүнчү? Үчүнчү Маркабаев экен. Намаз үйрөнүп, тесме тартып эми буюрса. Мынакей. Кол чаап коебуз, ай. Мына. Силер канча аягынан биринчи? Мына айт майрамдын урматына мынтип белектерди алып атышат мынакей. Алган белектери кут болуп, ушу менен Аллахты эстеп, акыретти курбанга насип кылган болсун. Токтогул кайсы бай? Токтогул ай. Токтогул. Арзанго, арзанго. Мына. Келе тынчыга алалы. Ой, тынчыга биринчи бергиле. Тынчыга. Ой, тынчыга бергиле, тынчыга. Көкөгө чепкел менен кошо бериш керек. Ушундай ошентсеңер болмок. Жалпак отуруп ал, э? Байрамдан мешитке ала кеткиле кичине болсо да. Шептер. Рахмат. Ой, алган белегиңер кут болсун, э? Ойноп тургула, улантып тургула. Балдар үйрөнсүн кийинки, туурабы? Анткени кийинки балдар үйрөнбөй калат. Ордон элечи. Баары телефон чыгып калат. Анан эмне көрөт десе, акыркы муун тарата турган силер экенсиңер. Колтук керилгенден кийин кичине чоң байгелип баштайсыңар дагы. Ой, алган белегиңер. Кудай буюрса, Кудай буюрса. Жакшы өткөргөнгө аракет кылалы. Баш байге кол деп карар да буюрса. Макул, макул. Биздин балдар ойноп атпайсыңарбы? Боореки үйрөнүш үчүнчү тактикасы керек да, жана ортого түшкөндө до конца чыгарткылачы, анан.